Birlik güçlerinin oyunlarına katılanlara herhangi kırmızı görüş boyunca bir işlerin açılmış azimetsizlik oluşmamızı diliyorum. Hoş geldiniz. Salmasın. Хожабеков Нурбек Раймалевич, 1908 жылы туулган, Талас облусунда катарынан Кыргызстан айылынан. Буга чейинки көчмөндөргө караганда, бул өтө күчтүү болуп атат, спортсмендер да көп болуп атат. Общо 200 спортсмен болуп атат. 7 вес болот бизде. 7 весте эң алдыбыз 30 спортсмен, артыбыз 14 спортсмен болуп атат. Тэквондо тең алтын медалга жетишкем. Буюрса да буда да алтын медалга жетебиз деген үмүттөбүз. Кудайым буюрса кыргыз элин сүйүнтөбүз деген үмүттөбүз. Мен Бактыбекулу Рустам. Жалпысынан айта кетсек 38 мамлекет келди. 38 мамлекет келип жанагы табыштамаларын ташташты. Бияка катышып тургандардыкы. Буга чейин көчмөндөр ойуну болуп келген. Жана чет жакта дагы бизде Кыргызстанда дагы өтүлүлөгөн атат. Эреже баардык өлкөнүн конокторуна жеткен толук маалымат. Толук маалымат жетип, мунун эрежеси жанагындай денесин оодарып түшкөнгө 2 упай берилет. Чала оодарып калса 1 упай. Ата арнашын доордунан так көтөрүп, айланып туруп түшсө уже таза жеңиш деп коет. Ошол таза жеңиш болсо уже жеңиш толук ыйгарылат. Кыргыз
күрөшү улуттук оюндардын эң байыркысы болуп, эреже оюнча атаандашын далага жыгыткан адам жеңүүчү аталат.